Айжамал, монтип биринчи эле киргенде ушул жака киресиңер да, киргенден кийин могу жерде башатта консоль деген бар, консольго киресиңер. Ошол жерден внешний вид деп настройкага киресиңер. Настройкага киргенде момундай чыгат да. Анан могу жерден General Settings ке кирип, нет, не General, Header Settings, Navbar Options, Upload. Еще раз попробуем загрузить. Опубликовать деп көрөбүз. Бияка киребиз, загружаем. Черт, не работает все равно. Ладно, давайте назад тогда вернемся. Внешний вид, меню. Внешний вид, все хорошо, здесь нормально. Виджеты көрөлүчү. Виджеты, там ничего не выходило. Насколько я знаю, настроить. Башат. Башат header section, menu section, main menu, башкы бет, тиги бул кетти. Это нормально. Назад. Настройки главной страницы. Здесь нормально. Почему она не выходит? Свойства сайта. А, могу жерде нам надо включить эмени, башат. Могу жерде, видите, вот момундай настройка башат деген сыяктуу сөз киргизишибиз керек да. Могу жерде не только башат деп турсун. Башат бул эмне деп жазсак болот? Башат тире баары бизден башталат деп койбойм э. Көрөлүк, как будет выглядеть. Опубликовать эткенде, здесь обновление кылганда, вот тут изменилось, видите? Теперь это у нас было свойство сайта. Social links терден мы убираем. Олардан что мы оставляем? YouTube, Instagram, потом этот мы удаляем. У нас YouTube основной, Instagram, Telegram. Telegram не надо, да? Он же личный. Telegram пока не надо, наверное. Все тогда. YouTube, Instagram эле киргизебиз, э? Да. Да, YouTube'га social links терден YouTube эле кирет. YouTube'га биз жана ссылкабызды киргизип коюшубуз керек. YouTube'дун ссылкасы Оргбашаттан эле могу жерден көчүрөбүз. Ctrl copy. Бияка киребиз да, могу YouTube'га ссылканы, ой. Бул жерде мы должны copy link сделать. Link, copy link деп бияка киребиз дагы, бул жерге вставляем. Потом у нас еще Инстаграм. Пока Инстаграмдын немеси жок экен, азыр көрөлүчү, Ютубтуку чыгат бекен. Мына, YouTube чыгып калды. Теперь как нам добавить Инстаграм? Social links те. Где тут настройкасында? Да, сложный у нас шаблон, оказывается, девочки. Виджеттерди, футер виджеттерди көрөлүчү. Футер виджетсте вот это мы полностью удаляем. Архив удаляем, да? Рубрики тоже удаляем. Удаляем. Лого. Логодо мы должны. Бул жерде у нас башат.gmail.com, э? Вроде Башатка ачкан эмеспиз, Күздөйнүнүкү эле бар. Общий. Башат 21 беле же Башат эле болчу беле? Башатка ачкан эмеспиз эле. Или жок, Башатка ачкан эмеспиз. Могу жерде «байланыш» деген жерге жазбадык беле, помните? Башат 2021 болуш керек, «биз менен байланышыңыз» деген жерге. Вот этот эмени Ctrl copy, настройки. Бул жерге. Ачыш керек экен да анда ошону. Башат. Ачылган болуш керек, я потом посмотрю эме, Google немеден. А, хорошо. Паролдорду, по-моему, ачылган. 996, там 555 00 00 деп турайлы пока. И «subscribe us» дегенде нам не надо, да, subscribe. «Subscribe» дегенде Инстаграмды кошуп койбойлу э ушул жерге. Да. Биздин Инстаграм страницаны. «Подпишитесь на нас» деген сөз да. Инстаграмдын эле ссылкасын көчүрүп алабыз азыр. Copy link деп, могу жерге Ctrl V дейбиз дагы. Хорошо. Quick links нам не надо. А, нет, здесь «enter your email» болуш керек subscribe да. Мону subscribe ты өчүрүп эле салбайлыбы? Кереги деле жок. Бизге подписываться этилеби же этилбейби? Инстаграмга Күз демиге керек да, э? Инстаграмга подписка кылганда. Мону удалять этип эле. Так, теперь логотиптин немесин көрөлү. Где у нас логотип? Если мы сделаем группами, пока ушундай болду. Логотипте у нас логотип не высвечивается почему-то. Так, ладно, это мы потом посмотрим, добьем. Свойства сайта. Баары бизден башталат. Ушул жерде «выберите иконку сайта» болгондо мы должны выбрать наш логотип. Он будет выглядеть вот таким образом, да? Көрөлү азыр. Опубликовать. Ошондо бияка келебиз дагы. Обновляем. Вот здесь поменялось сразу. Все хорошо. Пошли дальше. Contact page settings. Ну, пока не надо. Archive setting. И color options тандайлы эмди. Мы башаттан эме, кайсы жерге киргиздиңер эле цветтерди? Landing page'те? Да. Research map'те болуш керек. Ошол жака киргизип аткансыз да, Нургүл? Да. Research map'те. Так, какой у нас логотип могу менен кеткен, э? Да. Так, давайте выберем вот эти три цвета. Вот этот первый, это вот этот, да? Бияк мен оригинал менен эле көрөйүнчү азыр. А, жок. Первый, второй, астынан кетеби же үстүнөн кетеби могу? Сайкалчы, я уже не помню. А, давайте выберем здесь тогда. А, вот это первый цвет кетет экен. Ошондо у нас поменяться должны. Опубликуем, если. Бияктан көрөлүчү. Есть, поменялось. Теперь могу линияны давайте выберем вот этот цвет, да, или вот этот цвет выбирать этели. Или оранжевый кылайлы. Вот этот астында линиянычы, момундай линияны. Кайсы цвет кылайлы? Голубой, наверное, лучше. Может, желтый? Синий. Голубой кылайлы. Оранжевый кылып көрөлү, кандай болот экен. Ага. Так. Вот тут поменяем. Опубликовать. Здесь поменяем. И пошло. Color options. Но оно не опубликовано. Могу көп болуп чыгыш керек эле. У нас не публиковалось почему-то. Color options. Выбираем. Заново оставляем. И опубликовываем. Опубликовать. Не высвечивает, оно не публикуется. Может, оно не принимает. Давайте вот этот цвет попробуем. Ctrl копии. И вставляем новый цвет. Публиковать. Все равно не получилось. Нет, не идет. Ладно, пока ушундай кылып турайлы. Значит, что-то проблем. Header settings, navbar options. Да, вот почему оно не высвечивает? Sticky header, да, должен быть другим. Header background color. Муну өзгөртүп көрөлүчү. Опубликовать. Refresh. Да, проблемный у нас шаблон. Башка лого коюп көрсөчү. Но башка логону көргөндө, смотрите, могул жерде өзүнүн логосун койсок, өзүнүн логосун могу да. Мынакей, могу өзүнүн логосу. Выбирать эткенде опубликуем. Но не показывает. Видите, проблема в шаблоне самом. А какая проблема может быть? Либо она не совмещена, либо у нас плагины не установлены. Давайте проверим, плагины установлены все или нет. Плагиндерди көрөлү. Установленныйлардан. Но оно автоматом шаблон менен чогуу необходимый плагиндер устанавливаться должны, да? Почему-то здесь вот все активированы WooCommerce. Может, вот это мы деактивируем? WP Bakery, Page Builder. Активировать деп заново кылып көрөлүчү. Так. Настройки. Сохраняем. Сохранены. Теперь плагины проверяем. У нас активирован он. Но вот это меня смущает, вот эта часть, почему она не выскочила. Так, здесь you can purchase. А бул эме экен да, платный окшойт. Видите? You can purchase a license дейт. Ну, если мы переведем. На язык. Здесь русские которсок. На русский перевести. Рекомендуется приобрести дейт. Значит, получается, из-за того, что это платный, у нас некоторые функции плагина не работают, шаблоныч. Лицензия, есть разница между получением, если приобрели у нас, то означает, что у вас есть лицензия, вы можете получить доступ к вашей системе билетов, получать прямые бесплатные обновления. Мне кажется, вот этот у нас конфликт с этим шаблоном, и поэтому у нас вот тут не обновляются некоторые вещи. Но тем не менее, давайте поработаем тоже, опять же. Могу секцияны. Так. Могу секцияны табыш керек да, Digital Agency, we are awesome дегенде. Testimonials, recent work кетет экен. Вот этот слайдер, почему здесь текст нету? Вот. Башат, ушул жерге сөз, кайсы сөздү кошсок болот могу жергечи? Биз могу жерге кайсы сөз кошсок болот? Что думаете? Башат. Бизде жанагы принциптерде бар болчу неме. Башатка кирели. Ол жерде эмнени кошсок болот? Командалык духта мону кошуп көрөйүнчү, э? Отсек. И вот тут могу жерге эмнени кошсок болот? Digital agency. Бар экен го, карасаңыз, бери жакта, ошону кошсокчу. Ар бир долбоор менен тыгыз кызматташуу, кызыкчылыгын байкоо, жардам берүү жана иш жүргүзүүнүн көзөмөлдөө деген же. Мону, э? Жок, смотрите, мы, если я вот этот обновлю, сохраню, обновлю. Көп сөз болуп кетет го, там нужно немножко вот типа башат баарынан башталат деген сыяктуу сөз болуш керек да. Ушул жерге коюп койсоңуз анда ошону. Командалык духта иш алып баруу деп, бул мини subtitle болду да, эми могу жерге чоңураак бир сөз, башат өзүңдү өзүң өнүктүр деген сыяктуу болуш керек да. Так, жанагы эреже. Түзгөн кайсы страницада эле? Ал Оргпашатка кирсеңиз. Оргпашат. Оргпашат. Landing page, э? Landing page те, бөлүмдөр деген жеринде. Бөлүмдөр, э? Ой, биз жөнүндө экен, Асель, биз жөнүндө. Биз жөнүндөдө. Дагы бир жолу биз жөнүндөгө киресиз. Могуларды көрөлүчү, может, отсюда. Биздин команда жок. Биз жөнүндөгө кирели. Өзүңдүн ынтымактуу команда ага эки эсе ылдамдыкта, сапатты, камсыздоо жана кошумча структура, реалдуу убакытка иштөө. Өзүңдүн ийгилигиңди башат менен башта деп ушуну киргизели дагы, анан тияктан өчүрүп коелу анда, э. Аны каяктан кирди элек? Могу жерден. Здесь span ды. Еще раз Ctrl copy, бияка вставлять этебиз. Өзүңдүн ийгилигиңди башат менен башта деп могу жерге мынтип коелу. Ctrl V, анан go ahead деген, могу go ahead деген, алга деген сыяктуу сөздөр барбы кыргызча? Так, кандай сөздөр? Алдыга умтул деп коелубу? Алдыга умтул, давайте. Алдыга умтул. Келечекке умтул дейли, э? Келечекке умтул, э, туурабы? Сохраняем, обновляем, здесь обновляем. Так, могу жерден биз өзүңдүн ийгилигиңди разделить должны, оказывается. Получается, опять сюда заходим. Этот ар бир сөздүн башталгасы чоң менен жазылып калыптыр, бул өрө. И азыр бөлөбүз. Өзүңдүн мону span ды бияка коебуз. Ийгилигиңди башат, Ctrl X, могу жерге коебуз, менен башта. Ну-ка посмотрим, как получится. Нет, өзүңдүн ийгилигиңди. Еще раз заходим. Ой, туура эмес кирип кеттим. Вот это зеленое. Сюда заходим. Команда өзүңдүн, Ctrl X, Ctrl B. Ону Ctrl X, ой, Ctrl Z, Ctrl X, бул жерге Ctrl V. Сохраняем, обновляем. Сюда заходим, обновляем. Өзүңдүн ийгилигиңди. Значит, получается, на каждом слове мы должны ставить span. Өзүңдүн здесь Ctrl X деп бияка кошобуз. Муну Ctrl Copy деп бияка басабыз. Башат, Ctrl V деп туруп, могул жерде span ды берем. Башат менен башта, келечекке умтул. Давайте посмотрим. Нет. Могу «Келечекке умтул» дегенге да бр коет окшойбуз, а то үстүнө чыгып кетиптир го, тиги менин жанымда болуп калыптыр, баштаанын жанында болуп калыптыр. Бр. Бул жерде тоже везде бр коюп чыгайлычы анда, э? Кандай болот экен? Так, после закрытого спана мы ставим br. Br, br. Так, смотрите, span открытый, span закрытый, потом br, span открытый, span закрытый, потом br болуш керек. Span открытый, span закрытый, br, потом здесь span открытый, менен башта span закрытый, потом br, «Келечекке умтул», span открытый должен быть и span закрытый. Обновляем. И здесь. И эми нормально болду, э? Но оно у нас вылезло. Кыскарта, «Келечекке умтулду» алып таштайынбы? Алып тура бериңизчи. А то мияка чыгып кетти да өйдөгө. Анан этот ң тамгаларыңыз барбы, Сайкалжы? «Өзүңдүн ийгилигиңди» башат менен Өзүңдүн башта. Ийгилигиң, н тамгасы, э? Эки жерде ң. «Өзүңдүн ийгилигиңди башта». Чатка жыргыта аласыңарбы ң тамгаларды? Окей, азыр. А, нет, подождите, у меня есть здесь эмеде, Дискордто бар. Стоп. Чат. Хорошо. Бар. Ctrl copy, редактировать. «Өзүңдүн ийгилигиңди», да? Сохраняем, изменяем. Сколько минут осталось? 6 минут бар экен. Так, обновляем. Ну, более-менее, да, чуть-чуть пока. Сайкал эже, баардыгы чоң тамгалар менен болуп калды го. Может, этот, все буквы с большой буквы напишем, чтоб мындай. Caps lock мененби? Ага. Эй, аны мен эме отредактирую, да? Давайте сейчас, 6 минут осталось, я вам по блокам разделю. Но блокту бирөө жазасын, но блокту бирөө жазасын, бул блокту бирөө жазасын, бул блокту бирөө жазасын. Анан вот этот блок один человек должен сделать. Вот этот человек один должен сделать. Итого у нас он алып таштасак болот, в принципе, оно нам не нужно. Футерды я доделаю. В общем, смотрите, я возьмусь за вот это башкы бетке и футерды алайын. Футерда у нас не так много информации, плюс я возьму вот этот блок. А прайсинг бизде кереги жок да, прайсингди мону удалять этсек болот. То есть я беру первую страницу, футер, мону удаляю, вот это и вот это я удалю, наши новости деген. И еще я могу взять, давайте я вот отсюда алайынчы, могу жерге чейин. Значит, получается, вот это и вот это мое. Могу жерди бирөө жарым алабы кто-нибудь? Бул жерде эмне болуш керек? Бул жерде мына вот эта секция, она вот, видите, «We are dynamic team» деп турат го. Могу редакторго киресиңер дагы, могу жерде могу «We are dynamic team» деген, могу жерде команда жөнүндө басасыңар дагы, анан могу жерде, смотрите, «We provide marketing services and бла бла бла» деген сөздү, ушул сөздүн баардыгын могу жерден кыскартып алып кошуп койсоң болот. Принциптерибизди, анан могу жөнүндө бир краткий кылып туруп, могу бетке бата тургандай кылып жеткизип койсоңор болот да. И вот тут поменять кыргызчасына. Потом здесь статистиканы пока киргизбей турабыз, бирок мындай предварительно 300 киши, 300 киши, 300 адам, 30 проект, 3 ай деп өзгөртсөк болот да. Могу жердечи, могу эки секцияны бир киши, эки киши алсын, бөлүштүрүп берейин. Ким ала алат? Давайте я возьму. Айжамал. И Айжамалга ким кошулат? Мен кошулуп. Ошол бир моундай секциягачы үчтөн даже адамды кошуп берсеңиз, биз мындай азыр бирөөсүн жасаса, мисалы үчүн, могу секцияга азыр эме, Айжамал да, азыр дагы ким, мен кошулам деди го. Үчтөн адам кошулса, кийинкисине дагы өтүп, кийинкини, вот алар карап турат, анан биз дагы жасай беребиз. Бирок каерден оңдой турган жерлерин подсказка кылып турса. Просто мен азыр өзүм жалгыз бир бөлүмдү алып алып жасаган. Жок, бир секцияга эки кишиден бөлүнөбүз, эки кишиден. Мен вот только я возьму, я одна возьму вот футер жана секцияларды, калган секцияга экиден киши бөлүп берем. Хорошо, бул жерге эмне кошулуш керек? Статистика и вот эта секция. То есть мияка биздин команданын сүрөтү болсо, сүрөтүн киргизебиз, болбосо что нибудь такое, аватаркаларды киргизип койсок болот да. Анан могу жерде биздин принциптерибиз, анан могу эле секциядан кыскартып эле бир төрт беш сүйлөм кылып кошуп коюш керек да. Хорошо, Айжамал менен Нургүл кошулгула экөөңүздөр. Ошондо могу «About us» деген жерди басасыңар дагы, вот смотрите, могу жерге келип, зеленыйды басып, анан могу жерден обязательно меняете что то, фотографию добавляете, вот это меняете, сохраняете изменения. Потом обязательно вот тут «Обновить» басып койгула дагы, анан сайтка киресиңер да, сайтты бияктан обновлять этип коесуңар да и проверите. Хорошо? Только могу статистикасына вы поставьте 300, 300 адам, 30 проект, үч киши деп эле, ой, 3 ай деп кошуп койгула да, анан удалять этип койсоңор болот. Потом вот эту секцию решили. Давайте теперь «Последние работы» деп, могу жерге биз жасаган күз деми менен Башаттын сайттарын киргизебиз да, могу секцияны. Анан ушул секцияга, вот могу секция менен бул секцияга эки адам кошулсун да. Мени кошуп койгула, мени. Мени да кошо бериң. Деген ким болду? Мээрим. Бир минутабыз калды. Так, Эльмирабы? Кирейлиби? Эльмира менен Диана, Мээрим Жумаева кошулгула чогуу. Ооба. Хорошо. Эльмира анан Мээрим Жумаева могу секция менен бул секцияны жасайт. Буну деле могу жерден кирип туруп эле карайсыңар, сөз менен карайсыңар. Мына counter деген бул жана 30 адам, 30 киши деген сөз да. Жерге кошуп коесуңар да, просто могу жерде ачасыңар дагы, анан 30 адам деп, 300 адам деп кошуп коесуңар. А портфолио деген бул деген могу портфолио сайт, могу ушул да, ушул неме могу жерден портфолио деп аталат. Анан экинчиси service section деген, ал могу астындагы section, могу our services деген. Ушул жака биздин жанагы Башаттагы мына биз жөнүндө, анан бөлүмдөр дегенди киргизсеңер болот. Бөлүмдөргө бизде жанагы СММ, ютубтар барго, ушуну эле тияка көчүрүп коесуңар да. Түшүнүктүү болдубу? Ооба. Портфолио. Бияка бөлүмдөрдү.